Эмне жазып атасың? Тизме. Эмне болгон тизме? Сатып алуучу азык түлүктөрдүн тизмесин. Чынын айтканда, коронавирус тууралуу жаңылыктарды окуп алыпчы, кооптоно баштадым. Ой, жок, сен да азаматсың. Тиги дүрбөлөңчүлөргө окшоп тонналап албай, чакан эле тизме түзүп жүрсүң. О, мынакей чакан. Бирок ушу мен жөн эле кооптонуп атам окшойт э. Койчу, албетте, ар кандай кырдаалдарга даяр болуш керек. Бирок негизгиси дүрбөлөңгө түшпөш керек. Ушуну ал, э, мен кеттим. Коронавирус бул өтө олуттуу, бирок оору тууралуу күнү түнү ойлонуп, ойго батуунун кереги жок. Коронавирус бул өзүбүздүн жана жакындарыбыздын ден соолугуна көңүл бөлүп, социалдык жана гигиена талаптарын аткарууга эң чоң мүмкүнчүлүк. Бирок чектен аша тынчсыздануу стресске алып келип, иммунитетти түшүрөт. Ашыкча маалыматтардан өзүңүздү коргоңуз, анткени жакшы маанай эң сонун дары. Колуңарды жуугула, ден соолукта болгула.